Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн сатууда, туугандар, эне бала бээ чыгат. Азыр бээ, туугандар, бул канча, үчүнчү кулунубу? Үчүнчү кулун экен, туугандар, могу. Ургачы кулуну. Бээ, туугандар, аябай жакшы бээ. Чоңдугу дагы чоң бээ экен. Мынакей жаныбар, карагыла. Бул энеси кыргыз жылкы менен дончактын аргыны экен эле, туугандар. Бул полукровка экен да, аргын бээ экен. Кулунун да. Кулунун көргүлө, туугандар. Чу, чу, чу. Эй, жаныбар, кулун дагы чек-чеген узун кашка экен. Бирок ургач экен да. Бээ мына аябай чоң. Кашказы бар. Ошондой токтоп туруңчу, алдынан көрсөтүп коеюн. Мына кашказын токтоп туруң. Мына кашказын карагыла, туугандар. Бээнин кабак башы дагы мына аябай сонун экен, туугандар. Буттары баардыгы жакшы. Эмчектери, желиндери рабочий. Баары бастырып коюңчу, арка жагын көрсөтүп коеюн. Чу. Соорузу дагы кеңири, туугандар, бээ. Кулуну 1 ай 20 күндүк. Колго жоош, туугандар, бээ. Мына өзүңөр деле көрүп турасыңар, ары бери жетелегенге жакшы түрү. Азыр баасын сурайбыз. Бээнин баа канча, бул эне бала эми, баасын айт. Жеңил эле коебуз, эне баланын баасы 165 000. 165 000, эне бала. Кем болобу? Кичине кем болот, ооба. Доставкачы? Доставка бар, э? Бар, ооба. Мына бир аз жамгыр да себелеп баштады. Моундай, туугандар, желиндери дагы жакшы экен. Мына жакындатып көрсөтүп коеюн. Мына көрүнүп туратпы? Мынакей. Сонун экен желиндери дагы. Бир бастырып коюңузчу дагы, басканын көрүп коелу. Ай, жаныбар. Бээ чоң бээ экен, туугандар. Мына жакшы кулун алам деп, буюрса жакшы бээ издеген же болбосо үйдө кармап, саап, карайын дегендерге, туугандар, мына көрсөңөр болот. Дареги Аксыда, туугандар, Аксыда, Ак Терек деген жеринде. Жамгыр да жаап баштады. Анда эмесе биз видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Ар дайымкыдай номерлерди жазып калтырабыз. Номерлерге байланышка чыга бересиңер, туугандар.